Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. Розанын ашканасы бүгүн сиздерге мистелүү печеньенин рецептин бөлүшмөкчү. Печеньени жасоо үчүн бир чуңкур идишке 1 дана жумуртка, 100 грамм каймак майды салып алабыз. 2 аш кашык толук крахмал, жарым чай кашык разрыхлитель кошобуз. 100 грамм сахар пудрасын кошобуз. 100 грамм өсүмдүк майын кошобуз. Жана 50-60 грамм тегерегинде мисте кааласаңыз, жаңгак кааласаңыз фундук деле коюшсоңуздар болот. Жакшылап аралаштырып алабыз. Жакшылап аралаштырып алгандан кийин un салып, камыр жууруп алабыз. Унду көз өлчөмү менен эле кошуп, өтө катуу эмес, өтө жумшак эмес болгон бир камыр жасап алышыбыз керек. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай, ушундай бир кулак жумшактыгындагы бир камыр жасап алабыз. Эми листке пергамент кагазын салып, даяр болгон печеньебизди жаңгактын чоңдугунда бөлүкчөлөргө алып тегеректеп листке тизип алабыз. Даяр болгон печеньелерибизди 180 градуста үстү бир аз кызарганга чейин бышырып алабыз. Мынакей ушундай көрүнүштө болуусу керек бышты печеньебиз. Эми печеньелер ысыгында сахарный пудра, ушундай сахарный пудрага бир катар булап алабыз дагы сервис кылуучу идишке тизип чыгабыз. Мынакей печеньелерибиз даяр, аябагандай сонун кырсылдаган печенье болот. Урматтуу достор, каналыбызга катталып, ой пикирлериңиздерди комментарий бөлүмүнө жазып, жана ошондой эле видеолорубузга лайк баса кетүүнү унутпаңыздар. Кийинки видеолордо жолугушканга чейин Аллахка аманат.